И жүрө бериңиздер, и все спокойно, и биз кете берели. Жаман көрбөңүздөр бизди да. 5 сом үчүн биз да каргыш укпай эле коелу элдерден. Менин атым Рахат болот. Рахат байке, сиздердин уруксат, азыр прейскурантыңыздар барбы, ушул 28 сом болсун деген? 28 сомдон баары бар, мына баары бар. Ал Алып бирок чыгайынбы? Прейскурант 5 жылга жарайт экен, сиздердики уже 2 жыл өтүп кетти. Буга кандай дейсиздер? Буга деген, бул деген 2012-жылы эле чыккан эме ал. Ал деген 2017 мына эки жарактуулугу бүтүптүр уже. Жок. Азыр 2019 болуп атат. Эми уксаң, 2012-жылы эле элдерден, 2012-жылы эле 28 сомдон алмакпыз биз, по идее, по идее. А биякта деген Маршал байке деген биздин байкебиз бар. Ал уважаемый байке деген, ошол уважаемый байке үчүн эле, ошол уважаемый байкеге баары рахмат айтыш керек, по идее. Мына көчүп келгендер бар, там у кого-то возможность там, ну, там тяжеловато дегендей, тиги бу. Так что эме наглеть этпей эле, могу жерден 20 сомдон тартып берели элдерди деп канча жылдан бери тартылды. Эми бүгүн 5 сом үчүн мына могу невыгодно болот, но не действительно невыгодно. Мына жолдорду тартайлы, мына телевидение менен могу гололедду көрөлү. Эртең дагы жол эригенден кийин дагы тартайлы могу жолдорду. Могу жол, мына, например, могу Байгелдиде мен 2,5 жыл Байгелдиде иштегем. Байгелдинин аягына чейин, Ош базарга чейин асфальтта жүрүшөт. Илгери эле, мурун шаар боюнча 8 сом болгондо, алар илгери эле 25 сомдон төлөчү и до сих пор төлөп келип атышат. Эми ал жолго биз Алардыкы. күнөө эмес да, и. Ну эми жок, эми күнөө эмес, ну у них асфальт, понимаете, асфальт. А бизде могу даңгыл доңгулдордон у нас машина эмес, өлүп атат да, түшүнүп атасызбы? Мы должны его делать, мы должны его, чтобы она ехала, мы должны, чтобы она эл менен кетип баратып дөңгөлөбүз кыргып кетпеш керек. Мы же за это все тоже следим же, эже. Биз силерди ойлоп ушинтип ташып жүрөбүз да, биз эми ойлоп атасыздарбы? Аз эле киши менен каттап атпайбы, аларга кандай выгодно болот? Биз Кандай? монтип келебиз го бир Ооба, пресс кылып. Кантип эмне выгодно? Не, если вот ошон үчүн айтып атпайсыз. Кантип, качан, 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 качан? Эч кандай невыгодно эмес, дайым эле. Жарым сааттан бергенде сиз көдөн бери ушинтип атасыздарбы? Бар маршруткада иштеген. Не, если сиздер вот, если вот сиз кол кое бериңиздер, кто 20 сомдон койчу, ошо кол коюңуздар. И мага бүгүн ответственный киши керек болот. Мына мен бүгүн ушундай элдин көзүнчө ответственность алам, башка маршрутка алып келем, 20 сомдон жүрөт, элдер, успокойтесь, все, булар кете берсин, все деп биз эле спокойно кете берели. Жаман көрбөңүздөр деп биз деле чыгып кетели. Все дегендейчи. Эми түшүнүш керек да бизде делечи. Соляркаң 50 сом 1 литр, братан, билесиң.